Buldan jokerlerinin üç prezident de hazır. Ayağa çıkıyorken de özünüz bilesiz. Uca jarga takağı da hazır çıbılar siz de. Ket çaktan akça alıp gelip alıp, çoğultu alıp durup, mesak akça, mesaka diye büsük akça, mesaka diye porterge akça, eldi porterge cüktöp geldi o da. Eldi porterge cüktöp geldi de eylemde mal balarga. Амансыздарбы? Өткөн жылдын октябрь айынын соңунда бир топ саясатчылар, активисттер жана журналисттер камакка алынышкан. Алар кемпироват берилбесин деген ойлорун билдиришип, бийликтин суу сактагыч боюнча жүргүзүп жаткан саясатын ачык сындагандар болчу. Кемпироватчыларга кылмыш жаза кодексинин 36-чы берени, кылмышка даярдык көрүү, 278-чы берени, массалык баш аламандыктарды уюштуруу боюнча кылмыш иштери козголуп камалышкан. Кийинчерээк териштирүү ишине жашыруун грифида коюлду. Жалпы жондон алардын абакта жатканына бир жылдан ашты. Айрымдары үй камагына чыгарылган менен сот иши ушул күндө да аягына чыкпай келет. 2014 жылы июлда жаштар Баткен аймагындагы проблемаларды чечүү талабы менен Бишкекте акция өткөрүшкөн. Алар президентке тартуу иретинде өздөрү менен кошо Шералынын чокоюн жана президентке Баткендин элинен деген жазуусу бар кутучаны ала келишкен. Митингтин катышуучуларын тобу менен милиция кызматкерлери кармаган. Өсүп келе жаткан, муун сыймыктанган Исхак Разаковдун айкелин алдында турабыз. Бизге ушундай мамлекеттин бүтүндүлүгүн сактаган, элибизге дем күч берген улуу инсандар керек. Биз сыймыктанган мамлекетти түптөгөн, өнүктүргөн улуу инсандар керек. Мына ошондуктан бүгүн сиздердин алдыңыздарда пресс жыйын берип, биздин президентти элдин көйгөйүнө кайрылып чечүүсүн суранууу менен атайын Шералын чокоюна алып келдик. Рахмат. Армия болуп келатышат. Мына жаштагы пресс конференцияны берип, азыр жыйынтыктап жатабыз. Сиз келсеңиз, баштан отурсаңыз. Сиз келбейсиз. Эмне маселе? Кайсы эмнени бузушту? Ал мезгилде бийликти сындап жүргөн Садыр Жапаров Шералынын чокоюн алып келгендерди колдоого алган. Эсил кайран демократия деп өзүнүн Facebook баракчасына жазган экен. Шералынын чокою демекчи, Садыр Жапаровдун тушунда да бул сөз козголду. Тагырагы өткөн жылы болгон элдик курултайда айтылды. Эменин жагы өтүгүн илип кой деп Садыр Шералынын дөрүн айттыра, ошол эмеңизди унутуп койдуңуз. Сиз ушул убакта чыгарган азыр түрмөдө жаткан жанагы активисттердин көбү сиз түрмөдө жатканда ошолор чырылдап чыркырап сизди чыгарткан. Азыркы күндө мыйзамды сыйлабай камап койдуңар. Бул жерде күлүп отурат. Сиздин бул жердеги жан жокерлериңер. Бул жан жокерлериңер үч президентти азыр аяка жиберген өзүңүз билесиз. Уже жарга такады азырчы булар сизди. Сиздер сурап кетем мен. Жакын арада бул жаңгырдын алдында ошолор ден соолугун алдырып атат. Түрмөдөн чыгарыңыз үй камагына. Бул дакш жол калпарбайт. Президент Жапаровдун жообу мындай болгон. Ооба, көпчүлүгү колдогон. Арасында акчага колдогондор да болгон. Чет өлкөдөн, чет жактардан акча алып колдогондор да болгон. Анан эми мен аларды сүйрөп барып, колунан жетелеп барып тиги чогулушка катыштырган жокмун да эми. Бүлүк. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Чет жактан акча алып келип алып, чогултуп алып туруп, месага деген бүсүк акча, месага деген портерге акча, элди портерге жүктөп келди деп атат. Элди портерге жүктөп келгенде эмне мал баларга. Анан ызычуу салабыз, анан минтебиз, анан Өзбекстан менен чек араны чечтирбей коюш керек. Ал өз кемпироватка күйгөн жок алар. Алар жеке кызыкчылык үчүн. Эки өлкөнүн ортосунда согуш чыгарыш үчүн гана кызыктар күчтөр болгон. Алар жеке эле өзүлөр эмес, чет жактан дагы күчтөр бар. Аларды шыкактап турган күчтөр бар. Бардыгы биз билебиз, эми аны сот чечет. Мен эч качан эме кыла албайм. Анан ушинтип элге бүлүк салам деп аткандарды сот камабаганда эмне кылат анан? Эмне башынан сылап отурабы?
25-30 kişinin kızıkçılığı emes. Biz 7 milyon eldin kızıkçılığın, ana memleketin kızıkçılığın karışımız gerek de, tınçtığın oyluşumuz gerek de. Gempirovatçılar boyunca mintu aytkan da jayı var. Emi enim, emi oyuncu optur Gempirovat boyunca. Kamakta jatatanan pozisyasın berbeyi de otas. Kaçan Kırgız memleketine 100% paydalı çeçim bolu atkandan pozisyadan aylanasın mı? Koldo bir de, koldo dandan göre. Pozisyonu özgört de, özgört bir ay. Mına de gibi. Gramatlı adam gelip kağızdı karaydı birinci oçuret. Arkifti karaydı, arkifte kanda eken murun. Bizim paydağızga çeçilip atıp duru hazır, ziyan bolu atıp duruuz. Biz bir metre yerde bir isek anda karşı çıksa olu. De. Bir santimetre yer vergen yok buzda, biz alıp geldik büt bari. Talaş yerde ayınlar, on çakta ayınlarda talaş yerleri öz var olucu. Jarımınan ötüp etken jarılıp, alardın bardığını aldık. Gavasay'da aldık, Ungarto'nu aldık. Ungarto seni kemes bolcu. Ungarto Özbekistan'dan kartasında amına momday to otursa 36 hektar yeri de çiğilgen SSR'ın kartasında da Kırgız'ın Özbek'in kartasında da alardık olup durgan. Oşon için Karimov apkeli 16 yılı tankasını kop koygon. Bir kişi bir barıp durup aytalgan emes ay alıp koy tankangdı dep. 2 juma alaw kaçatkal koy talbay turdunar go. Tura, ülke bütündügü el kızıkçılığı stabildüülük ötö manülü. Al üçün barbuz japatırmak kürüşüüz gerek. Ошол эле мезгилде эркин ойлорго да орун болушу зарыл. Азыркы бийлик ээлери деле оппозицияда жүргөндө демократиялык баалуулуктарды бекем карманып келишти. Позицияларынан кайтпаган ал мезгилдин демократтары чуулгандуу чакырыктарга жол берип, тентектик кылып жүргөнүшкөн. Же болбосо биз каңырышуктук беле. Туугандар, мен айтар элем, садыр айтып атат, 10-чу октябрды. Керек болсо, Чыңгыз хан өзүнүн 17 баласы менен бийликти алып койгон. Мына. Эмне үчүн биз бул жерге 10 миң адамды топтойбуз деп күтүшүбүз керек экен? Эмне үчүн биз бул жерге 20 миң адамды топтойбуз анан бийлик алабыз деп күтүшүбүз керек экен? Андай эмес. Керек болсо, кана 20 чыгабы? Мени менен башка азыр бар тур бийликти алабыз. Алыш керек. Alış gerek. Cercerlerde Çallabat oblası, Oş oblası, Batken oblası, Cire başka oblasların bardığı Cercerlerde batı oblası. Mevaz kazanma. Эми бул видеодон кийин учурда абакта жаткандардын кандай мыйзамсыздыкка барганы жазылган аудиону жогорудагы видео менен салыштырып көрөлү. Белгилей кетүүчү жагдай, азыркы абакта кармалгандар аянтка бармак тургай борбордун кайсы бир кафесинде гана чогулушкан. Төмөндөгү аудио ошол жерден жазылып алынса керек. Биз ачык булактардан таптык. Эмне жөнүндө сүйлөшкөн? Бирге тыңдайлы. Мен сунушум. БДКнын үстө бириге бирдикте. Ошо саясатчылар. Же өзүнчө ошо бир кол түзүптүн, ошо бир эки үч күн ичинде баарыбыз заявление болуп туруп, бириктирүүлөр. İş başlaş gerek. Torbe mit. Şimdi mit bu taş gerek. Korkmuş gerek. Büro. Buna bazıları mit bu taş gerek. Kansadan beri. Bazı kresim üstüyle yıkan Ali Bey'e soruyordu. Gelgende 5 kişi hafta verildiğinde bile. O zaman çünkü yol kötü taş gerek. Kim 10 kişi hafta gelir? Uyanmayın 10 kişi hafta gelir. Kim 100 kişi hafta gelir? Kim 500 kişi hafta gelir? Kim 200 kişi hafta gelir? Başlaş gerek. Mitik başlaş gerek. Yerden başlaş gerek. Meeting de başlaması gerek. Bol boy, iş bütkü. Şu an yazılır. Elimden kutu oda. El bizim söz üstü kutken ceri çok az. El biri günü kutu oda. Buna ayıp oda taşkın. Özgün kovarasın, karar soğuk, işlik tecrübesin. Böyle biriktiğine çık. Bereket bozsun orada. Biriktiğine de orada. Biz birlikte bir cepte tavuk koyup biliriz. Real bu. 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 Конституциялык түзүлүшкө каршы күрөш жүргүзүп, бийликти басып алалы, башаламандык уюштуралы дегенди уга албай койдук. Укук коргоо органдары да муну далилдей албай, бир жылдан ашык ура тартып келе жатат окшойт. Алар ушунча убакыттан бери гемпировачылардын күнөөлүү же күнөөлүү эмес экенин тактай албай жатышабы, же куудулдар айткандай мыйзамды тебелеп, намыс абийирибизди жоготуп алганбызбы? Бул даамында эле туруп кетпек. Негизи мыйзамчы. Жана сага окшогон шаардан келген тың чыкмалдар улам оңдойбуштур эле бузуп отушпай кайра. Ата өлгөн. Ой, намыстын өлгөндө 10 жылдан ашып калды. Айыр ага каякта айыр? Ким? Айыр ага. Namus ölügünde bile arkasından ayvir gitti. Öke uda gitti kaldı temsilçemez bile. Yok mu? Ge yok. Daha şimdi bak ayrılığa bak adilet, kalıs, kadır degenlerden bardığı göçüp yetişken.
Эсиңиздерде болсо, Жапаров, Ташиевтер мурдагы бийликте мыйзамсыздык күч алганын айтышчу. Оппозиция лидерлерин абакта кармоо үчүн ар кандай далалаттарды жасап жатышканын билдирген жайлары бар. Мен урматтуу соттук коллегалар, силерден суранып кетем. Силер дагы мамлекетибиз үчүн, эртеңки келечегибиз үчүн таза, чынчыл, акыйкаттуу чечим чыгарып бергиле. 295-чи статьянын белгиленин эч кандай составы бул иште жок экендигин өзүңүздөр так көрүп билип турасыздар. Бизди дагы бир жолу негизги максат катары мен ушуну булардын негизги максаты катары мен ушуну белгилеп айтып келет. Бизди тордун артында кармап туруу гана максат болгон. Мындан ары бизди бир жылга болобу, алты айга болобу, же болбосо хотя бы үч айга болобу бизди кесип жиберүү гана максат болуп турат. Эң эле кызыгы ошондогу акыйкатсыздыктын азабын тарткан саясатчылар бийликке келгени өз оппоненттерине карата мамилеси адилетсиз жүргүзүлүп, мыйзамсыздык болуп жаткандай элес берүүдө. А 2020 жылы түрмөдөн чыкканда Жапаровдун эң биринчи максаты мыйзамдуулук болчу. Мен өз кишимди коёюн, же болбосо мен бир тууганымды коюп алайын дебейм. Маган андайдын кереги жок. Мен баарына тоюп бүткөмүн. Байлыгын да көрдүм, бийлигин да көрдүм, кордугун да көрдүм, зардыгын да көрдүм дегенде. Мен бул жерде адилеттүүлүктү орнотоюн деген менин аруу тилек, ак максатым бар. Учурда Азимбек Бекназаров, Кеңешбек Дүйшөбаев, Кубанычбек Кадыров, Айданбек Акматов, Равшан Жээнбеков, Бектур Асанов, Жеңиш Молдокматов, Айбек Мырза, Илгиз Шаменов, Марат Баязовтор саясий куугунтуктун айынан абакта бир жылдан ашык убакыттан бери кармалып турушат. Урматтуу президент, эсил кайран демократия азыр болгон жокпу? Кемпирабат боюнча баары чечилди. Аны депутаттардын көпчүлүгү колдоп, мыйзам менен бекитилди. Асуу сактагыч тууралуу өз оюн ачык билдиргендердин ишин качан аягына чыгарабыз? Урматтуу көрүүчүлөр, коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, биздин каналга жазылыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодуна багыттайсыз. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, сын пикир, комментарий калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.